Даскан үй кожойкесимин да, менин 20 жылдык стажым бар. Керектүү нерселерди кылып жетишип да, сабакты да кылып. Бизди көрүп турган айымдарга айтарым: эч убакта коркпогула, эч убакта бир жаңы нерсе баштагандан коркпогула. Эң негизгиси бул баштап алсаңар, андан кийин аны улантып кетесиңер да. Үйдө отуруп бир туңгуюкка келип калдым деп ойлонуп атсаңар, биз кандай жол менен өттүк, силер да ошондой өтүп кетсеңер, сөзсүз бир ийгиликке жетесиңер да. Бул Чырак долбоору менин жашоомду өтө мындай өзгөрттү десем болот. Салам, Медиа Хабтын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн чет өлкөдө жашаган Кыргызстандын уул кыздары тарабынан айымдарды колдоо максатында түзүлгөн Чырак долбоору тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Белгилей кетсек, бул долбоор аркылуу өлкөнүн 3000дей кыз келиндери айти тармагында билим алып, бүгүнкү күндө алар жумуш табышып, мындай киреше таап жаткандары айтылууда. Биз бүгүн ошол Чырак долбоорунун биринчи бүтүрүүчүлөрү айымдар менен сүйлөшмөкчүбүз. Тактай кетели, бул долбоор учурда Германияда иштеп жаткан кыргызстандык Азамат Токтакунов тарабынан түзүлгөн жана аны колдоп коштоп дүйнөнүн булуң бурчунан башка дагы Кыргызстандын уул кыздары дем берип, колдоо көрсөтүшүүдө. Анда бүгүн биздин студиябызга келген айымдар менен тааныштыралык. Алар Багира Мураталиева, Үмүт Айтбаева жана Дилбар Байтакова. Саламатсыздарбы! Сиздер ушул бул Чырак долбоорунун алгачкы бүтүрүүчүлөрүнөн экенсиздер. Учурда анда ушул айымдарга түшүнүктүүрөөк болуш үчүн бир аз кыскараак мына бул долбоор тууралуу түшүндүрө кетели. Алгач эле сизден баштайлык. Сиз айтып кетсеңиз, ушул долбоорго чейинки жашооңуз менен ушул Чырак долбоорун бүткөндөн кийинки сизде кандай айырма болду? Мына өзүңүздөгү өзгөрүүлөрдү айтып кетсеңиз. Саламатсыздарбы! Ооба, бул Чыракка чейин мен үй декретте коебуз го, орусча айтканда, бала менен үйдө эле үй кожойкеси болчумун. Анан ошол соц тармактардан ушундай жардамга кетип атканын көрүп калып, анан катталдым. Катталып, башында мындай кандай арсыздыктар болуп, окусам мындай кандай болот болду экен депчи, бекер болуп атса деп. Биз ага чейин мындай бекер билим алып болорун мындай практикабызда болгон эмес. Анан кандай болду, акысыз, анан акысыз деп, анан ошентип, анан катталдык. Баягы бири бирибизден сурап, антип катталып, жакшы эле сабактар башталды. Андан кийин анан аябай кызыгып баштадык окуганга. Күндө тырышып, балдарымды баарын эрте сабак башталганга чейин бүт жумуштарын баарын жанталашып жасап, анан сабак башталганда эми тынч отуруп тургула, мен эме сабагыма катыша алайын деп. Бул жерде жолдошум дагы, үй бүлөм дагы колдоп, аябай жакшы жардам беришти. Сиз Бишкектен эле окуп жаттыңызбы? Бишкектен эле, үйдөн эле ошо онлайн окуп жаттым. Шүгүр, бүттүк. Бул Чырак долбоору менин жашоомду өтө мындай өзгөрттү десем болот, 100%га өзгөрттү десем болот. Мындай дүйнөгө болгон көз караш ошол эле учурдачы, ички неме, үй бүлөгө, мындай баардык жагынан. Буга чейин мен азыр мындай, буга чейин мындай өзүм кандай элем деп мындай эмете албайм да. Элестете албайсыз. Сиз айти тармагында? Азыр айти тармагында ошол Чырак долбоорунун дизайн багытын бүтүрдүм. Азыркы учурда, шүгүр, мына бүтүп, иштеп да атам. Сиз ушул айти тармагына чейин анда үй кожойкеси болчусуз да, азыр айти тармагынын айти адиси болгон турбайсызбы? Эң сонун. Анда сизге суроо берелик: долбоордогу ошол окуу тууралуу айтып берсеңиз. Ал онлайн форматта жүрдү, андан кийин жумуш табуу кандай болду, окууга канча убакыт кетип атты күнүнө? Рахмат. Мен дагы Дилбар сыяктуу үй кожойкеси болчумун 10 жылдан бери. Анан бул Чырак долбооруна кирип калып, башында абдан көп информация болуп, ушунун баарын кандай кабыл алабыз деп, бир жаңы нерсе болгон үчүн өтө толкундануу менен кабыл алдык. Анан бул жерде сабактар башталды үч багыт боюнча: проект менеджерлер жана UI UX дизайн жана SMM багытында. Жалаң гана кыз келиндер, апалар да окуду, 60 жаштан өйдө. Анан мында болсо аябай жакшы, Кыргызстанда айымдардын айтиге кириши үчүн салым кошом деген менторлор алыныптыр. Баары алар да акысыз окутушту бизди. Мисалы үчүн, мен проект менеджер бөлүмүндө окудум. Бизди Бермет Досмонбетова деген проект менеджер айым окутту. Ал дайыма жумасына эки жолу Зум менен чыгып, бизге 1,5-2 саат убактысын бөлүп атты. Ал окутуп, бизге болгон информацияны бергенден кийин ошол теманы биз кайра, сабак сакталат, биз окуп, кайра үй тапшырмаларды аткарып, эмки сабакка даярданып жаттык. Андан кийин сабактын жүрүшүндө дагы күнүгө да биздин агайларыбыз өтө күчтүү мотиватор, бул Жылдыз академиясынын башында турган биздин Олжобай Искендер жана Тимур Мон деген агайлар, булар ушул чыракты чырак кылып жандырган адамдардын болуп эсептелет. Ушул агайлардын мотивациясы менен аябай күнүгө бул жерде китеп жарышы да болот да. Китеп окуу боюнча, айтиге киргенде дизайнерское мышление, «Пиши, сокращай» деген китептерди, мурун эч укпаган китептерибизди окуп баштадык. Айти тармагындагы ал китепти жөн эле окуп койбостон, ал китептерге марафондорду уюштурушту. Ар бир бетин, ар бир үтүр точкасына чейин окуп, биз ал презентацияларды түзүп баштадык. Мурун мындай PowerPoint мындай презентацияларды түзүп жүргөн болсок, Канваны аябай өздөштүрдүк. Презентацияны күндөн күнгө жакшыра баштады биздин бул. Сиз буга чейин үй кожойкеси болуп туруп, анан ушул дизайн, анан жанагындай сиз айткан программаларды, анан бир башкача китептерди окуган, мындай кыйынчылык болдубу? Ооба, башында, ооба. Өзүм жогорку билимдүүмүн, бирок бул багытка аралашкым келип, бирок кайсы жагынан баштаарымды билбей жүргөм да. Башында кызыктай болуп, бул жерге кантип, эмне кылабыз деген сыяктуу болуп турганда, бирок ушундай командада иштегиле, бири бириңерге жардам бергиле, жардамыңарды эч качан аябагыла деп агайларыбыз айтып турду. Анан ар бирибиз билген нерсебизди ачык айтып аттык да. Анан Зумду абдан жакшы өздөштүрдүк. Зумда кирелди, кечке отурганга да кээде убакытыбыз жетишпей калса да, болбой түнкү саат 3кө чейин отурган күндөр болуп атты. Бирок өтө мындай тайм менеджментти да колго алдык да. Үйдө бала чакабыз тамак ашы жок калбасын, үй жыйналбай калбасын деп, мындай эң биринчи керектүү нерселерди кылып жетишип да, сабакты да кылып, ошол эле учурда бул чыракта жөн эле окуп эле, көптүн бири болуп жүрө бербей, активдүү болуп өзүбүздү көрсөткөнгө аракет кылдык да. Ар бир демо дейлерде катышканга аракет кылдык. Багира айым, сиз дагы ушул долбоордун бүтүрүүчүсү экенсиз. Азыр бул эфирден көрүп, башка дагы айымдар ушу кантип окусам экен, ушуга мен да кызыгат элем дегендерге бир аз багыт бере кетпейсизби? Кантип окуса болот, кантип, мисалы, башка тармакта жүрүп, ушу айти жагына келсе болот же болбосо үй кожойкеси болуп туруп ушул жака келсе болот? Чоң рахмат сурооңузга. Өзүмдүн башыман өткөн тажрыйбам менен бөлүшсөм, кыздар айтып кеткендей эле, мен да үй кожойкесимин. Мен тасыккан үй кожойкесимин да, менин 20 жылдык стажым бар. Мен убагында карьерамды таштап, үй бүлөнү тандагам. Анан бирок ичимде бир өксүк бар болчу да, окугум келип, бир карьерага жетким келчү. Ошол кыялым орундалып, ошо Жылдыз академия жана ушу Чырактын уюштуруучулары бизге абдан чоң белек кылды да. Тагдырда, бул Кыргызстандын тагдырында прецедентсиз нерсе болду да. Анткени бул Чырактын ичине айылдан, шаардан деги эле кыргыз, дүйнө жүзүндөгү кыргыз айымдарга чоң шанс болду да. Мендей болуп өксүп, мендей болуп мындай ичинен кесипти кыялданып жүргөн адамдарга чоң белек болду да. Мунун ичинде ошол багыттардан баардыгыбыз аракет кылып окудук. Анан башкаларга кеңешим: кыздар, мен ушуну менен бүттүм, мен 40ка чыктым, 50гө чыктым деп токтоп отуруп калбаш керек экен да. Бизге бул Чырак эмнени үйрөттү? Чырак өмүр бою окуш керек экенин үйрөттү да. Тем более азыркы глобализация болуп жаткан заманда, маалымат заманында современный адам өзүн жоготуп койбош керек экен да, өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн билиш керек экен. Маалымат абдан жеткиликтүү экен, интернет чордонунда каалаган маалыматыңды таап алсаң болот экен. Бүгүнкү заманда жалкоо гана адам кесипсиз калат экен да. Эгерде сен өзүңдү колуңа алып, аракет кылып изденсең, токтобосоң, сынбасаң, жалкоолук кылбасаң, таштап койбосоң, сөзсүз бир чекитке жетет экенсиң да. Группада канча жаштан канча жашка чейинки айымдар окуп атышты? Чыракта 12 жаштан 70тен өйдөгө чейин болду да. 12 жаштан кыздар кичинекей. Бизди абдан сүйүндүрдү да. Азыр Жаш чектөө жок. Жаш чектөө жок болду. Азыркы реалий ушундай турбайбы, эгерде аракет кылсаң, баардыгын жетсең болот экен да. Бул «Чырак» бизди еще креативдүү болгонду, жаратман болууга, критический, мындай критикалык ой жүгүртүүгө, команда менен иштөөгө, идеяларды ишке ашырууга. Ким мага чечип берет бул проблеманы, ким чечет болду экен, бул кыргыздар качан оңолобуз, анан качан проблема чечилет деп эмес, сырттан бирөөнү күтө бербестен, демилге көтөрүп, идея көтөрүп, ошол проблемаларды чечкенге жол көрсөтүп берди да. Ошонун ичинде, бул «Чырактын» ичинде ошо 3 ай окуп бүткөндөн кийин «Демилге» деген марафон уюштурулуп, практика жүзүндө алган билимдерибиздин баардыгын ишке ашырдык да. Ошол демилгенин алкагында жети долбоордун үстүндө аялдар биригип алып, жети идеяны карап чыктык. Ошол идеяларды долбоор, проект кылганчакты аракет кылып иштедик да. Буюрса, ошол долбоордун ичинде иштеп жаткан кыздар бүгүнкүгө чейин бар да. Ошо окуу учурунда мындай окуй албай же болбосо окууну таштап койгон учурлар да болдубу мына араңыздарда, катышуучулардан? 9000ден ашык айым катталып, бирок кээ бирлеринин интернет жеткиликсиз болуп, кыйналып кетип таштап койгондор болду. Үй бүлөлүк бир кыйынчылыктар болуп калганынан таштагандар болду, аягына жетпей калган айымдар. Бирок азыр алар дагы кээде группага кирип, дагы кайталасам болобу, сабактарга кирсек болобу деп суранышып, арасында дагы изденгендери бар. Бирок тилекке каршы андай айымдар дагы болду да. Негизи «Чырак» өзү баардыгына тең шарт берди, чексиз эфирлер болду. Биз керек болсо кыздардын талабы менен биздин агайыбыз таң аткыча түшүндүрүп отуруп берген күндөр болду да. Бизде суроолор ушунча көп болду, анткени биз баардыгыбыз тең эле кухнядан ары интернетке кирип калдык да, суроолорубуз абдан көп болду. Ошо бизге чыдап, бизге жол көрсөтүп, жоопторубузду жооп таап издеш жардам берген агайыбызга чоң рахмат. Олжобай агайга абдан ушу бир кыргыздардын чын эле патриот жигит экен да, абдан көзү көп нерсеге жетет жаш болсо дагычы, абдан сонун проблеманы көтөргөн. Анткени тарбия өзү аялдан башталат да. Аялдар бүгүнкү күндө улуттун уюткусу. Тиги бешик терметип отурган аял ошо балдарын кандай багытка бурса, мисалы үчүн, биз өзүбүз ошо дүйнөнүн картинасын общий түшүнүп калдык да. Биз илгери, мисалы үчүн, университетте окуп эле, анан кесип болот экен балдарыбызды ойлочубуз да. Азыр андай эмес экен. Эгерде балдарыбызга туура багыт берип, ошолорду колдоп, ошолорго туура бир жөлөк түрткү болуп турсак, балдарыбыз да сөзсүз ийгиликке жетет экен, жолдорун көрсөтүп берди да бизге. Ошон үчүн эненин мектебин күчтөткөнгө да жардам берди бул «Чыракчы». «Чырак» жалгыз эле айти жакты көрсөткөн жок, «Чырак» бизге көп тармак, баардык тармактан көзүбүздү ачты да. Сиз азыр дизайнер жаатын алып кетип атам дедиңиз, ошондо киреше таап атасызбы анда? Ооба, азыр ушул «Чырак» долбоорунун негизинде түзүлгөн айти марафонду өттүк деп атпайбызбы. Мына ошол айти марафонунда «Чырак СММ агентствосу» деп ушул долбоор ошо Азамат агайдын негиздөөсүнүн астында түзүлгөн. Азыр ушул СММ агентствону да иштеп атабыз, 10дон ашык айым. Ал жерде СММ багытында кардарлардан таап, ошо кардардын бизнесин алдыга жылдырууга, баягы соц тармактарын, брендин түзүүгө, визуал контенттерин түзүп, ошол бизнесин алдыга жылдыруу соц тармакта, ошол иштерди алып барып атабыз. Азыр ушул «Чырак» СММ агентствосунда дизайндык кызматта иштеп жатабыз. Биз азыр «Чырактын» алгачкы бүтүрүүчүлөрүнүн бири Элнура Жолдубаева дагы биздеги катарга кошулду. Элнура айым, саламатсызбы? Сиз бул долбоордун окууну аяктагандан кийин өзүңүз буга чейин кыялданып жүргөн ишке ашырып жатасызбы? Саламатсызбы, силерге чоң рахмат ошо биздин «Чырак» жөнүндө элге маалымат таратуу болуп калат да болчу. Ошо биринчи силерге ыраазычылык билдирип коелу. Негизи бул «Чырак» бул биринчи ошо айткандай эле, жанындагы кыздар айткандай эле, интернет айдыңынан таап калдык. Анан бизде дагы «Чырак» кандай болот, ок болот экен, дизайн болот экен. Дизайнда деген, мисалы, интернетиң болуш керек деди, компьютериң болуш керек деди, эгер андай болсо окуйсуң, болбосо окубайсың деди. Анан баарыбыз эле көбүнчө катышкандын баары эле ушул дизайн багытын тандайлы деди. Бирок мүмкүнчүлүк шарт берген, шарты болбогондуктан СММ, анан продукт менеджер жагын окуп кетишти да. Ал эми. Өзүмө келсем, биринчи мага караганда эле өзүм негизи агро тармакты окугам, ал жакты бүткөм, ал жакта иштеп, анан өзүбүз акылдуу күнөскананын макетин жасаганбыз. Анан ошого деген Python керек болуп калган да. Анан аны мен жанымда IT адиси аркылуу чогуу жасаганбыз. Анан бирок менин ал жакта, ал убакта IT боюнча билимим жок болчу. Бирок ушуну кантип окуйм деп мага бир мындай келбей аткан да, бир мүмкүнчүлүк болбой аткан. Анан ушул жагынан акырындан кирип көрөйүн деп, ошо Айдана Өмүрбаева, Бакыт Абдышевдин видеолорун көрүп чыктым. Анан айтты: «IT ге келиш бул оңой, бирок аны окуп кетиш оор да, алып кетиш оор. Себеби баягы бир убакыт келет экен, таштап коет экенсиң да, аны таштабай алып аягына чыгыш керек экен». Анан мен Чыракка катыштым, дизайн багытын окуп бүтүрдүк, ийгиликтүү аяктадык. Андан кийин эмне кылабыз болуп калды. Анан бул Азамат агайдын, Азамат Токтогунов агайыбыздын чөйрө уюму бар экен, аяктан демилгени айтып чыгышты. Ошо демилгенин негизинде «Тил бил» долбоору аркылуу анан ушул жакты улантып баштадык да. Азыркы тарапта ошо окуп, ошо менен бирге ушу мен өзүм максат койгон Python ду да окуп баштадым. Негизи бул ушу бизди көрүп турган айымдарга айтарым: эч убакта коркпогула, эч убакта бир жаңы нерсе баштагандан коркпогула. Эң негизгиси бул баштап алсаңар, андан кийин аны улантып кетесиңер да. Акылдуу күнөскана тууралуу айта кетпейсизби? Акылдуу күнөскананы 2018-жылы мен өзүм Кыргыз улуттук агрардык университетте иштеп, ал жакта ушу долбоор жазып калдык ДААТтын колдоосу аркылуу. Анан Цикау университетинде, Германияда ушу акылдуу күнөсканасынын макетин жасап чыктык. Себеби бизде эң негизги көйгөй бул айыл чарбада ушул сугарууда жана жылытууда аябай көйгөй болот да. Ушуну биз дыйкандарга бир жеңил тарапты колдойлу деп, көрсөтөлү деп, ушул акылдуу күнөскананын макетин жасап чыктык да. Анан ошо жасап чыгып, бирок айтып атпаймынбы, мен эмненин жардамы болду? Мен тил билгендиктен, тил аркылуу эле берки немис менен IT адисин байланыштырып, бирок ошол убакта мен түшүнөйүн дедим, бирок эчтеке түшүнбөй аттым да. Мисалы, бир эле эсимде калды, Raspberry Pi калды да. Ошо Raspberry Pi кантип колдонот, ошолорду эле калды. Анан ушу мындан кийин мен, анан айтты тиги өзүмдүн профессорум, айтты, немис профессорум: «Сен Python ду окусаң же башка эмени, Python ду окуп кет, ошо сага жеңил болот», — деди да. Анан бирок такыр эле келе албай аткам ошо. Анан эң негизгиси бул ошо акылдуу күнөскананын макети азыр Кыргыз агрардык улуттук университетинде турат жана окуучулар ал боюнча билим алып атат, кандай түзүлөт да. Анан келечекте бул Кыргызстан үчүн аябай чоң пайдалуу макет болот да. Бул негизги ошо эмеси. Азыр Бишкекте кеңсеңиздер барбы? Ушу айымдар чогулуп, мындай кеңешип, бир идеяларды ишке ашыра турган же кандай байланышасыздар? Ооба, бар. Бул жерде Чырак долбоорун окуп бүткөн айымдар азыр чөйрө уюмунун мүчөсү баардыгы. Анан бул жакта дагы келечекте деген долбоорду окуган дагы студенттер бар. Баардыгыбыз кошулуп, мынакей жакында эле Азамат агайыбыз ноябрь айында келип, жолугушуу өткөрүп кетти жана Салымбеков университети менен бирге келишим түзүп, ошол жерден бизге бир офис беришти. Оффлайн ошол жерде жолугушуп, кызматташып дагы иштер жүрүп жатат. А бирок азыр колунда кичинекей ымыркайы бар айымдар Zoom менен байланышып, митингдерди уюштуруп турабыз да. Бирок баардык мүмкүнчүлүк бар бизде азыр колубузда. Ошол биздин агайыбыз дайыма айтат: интернет, телефон, компьютер, ушул үчөөнүн жардамы менен эле биз баардык Кыргызстан, башка мамлекеттердеги айымдар да, бул Чыракта бир эле Кыргызстанда жашаган эмес кыргыз айымдар, бирок чет жакта жашаган айымдар да окушкан да. Анан бул өтө чоң бир үй бүлө болуп калдык. Ошол офисибизге биз чакыра кетебиз, эгер кааласаңыздар, ошол жерге келип. Бул чөйрө деген бул жаратмандардын ордосу да. Бул жерде ар бир адам өзүнүн бир көйгөйүн айтат, а ошол көйгөй чечиле турчу ордо да. Ошондуктан бир көйгөйү же бир сунушу болсо, ар бир адам Бири бириңиздерди колдоп, айымдар, э? Ооба, бири бирин колдойт да. Бул жерде деген эмне үчүн бизде Чыракта дагы биз жакшы окуп кеттик, кандай бир өбөлгө? Анткени баарыбыз окшош болчубуз да. Бул окшош адамдар чогулган жерде бири бирибиздин көйгөйүбүз да, ар бирибиздин жүрөгүбүздө өйүп жүргөн нерселер, ооруларыбыз дагы бир болду да, сөзүбүз да, ырыбыз да бир болду. Ошондуктан биз бир үй бүлө болуп, баарыбыз окуп, анан ынтымактуу иш алып барып кеттик. Мындан аркы максаттар кандай? Кандай пландарды коюп атасыздар? Мындан. Андан аркы максаттары негизи баштаган ишти аягына чыгаруу. Негизги менин максатым: бир ишти баштадыңбы, аягына чык, чыкпасаң, баштаба да. Биз айти багытына кирдик, себеби бул айти деген бул океан сыяктуу да, багыттары көп. Ошол биз айти багытына кирип алдык. Эми чексиз. Мисалы, баардык айымдар ойлошу мүмкүн: «Мен азыр бул программа жазганды билбейм же муну билбейм», — депчи. Бирок биякта программа жазбай эле айти багыты, айти адиси боло аласыңар деп чакырып кетем да. Себеби бизге ошо айтып кеткен ошо Бакыт Абдешев жана Айдан Өмүрбаева аркылуу, видеолор аркылуу көп маалымат алдык. Алар ошо Чырак деп, алардын эң негизги бул Чырактын, кандай айткандай, баштоочулары да. Анан ошол негизи аягына бул ошо Python ду окуп, Python тилин окуп, анан ушул тарапта билим алып жана кыргызда, мисалы, менин максатым ошо айыл чарба менен, Кыргызстандагы айыл чарба менен ошо айти багытын байланыштыруу да. Себеби бизде деген айыл чарба адиси бар, анан эме, айти адиси бар да. Анан эки, бирок бир эле адис айыл чарбада адис эмес, айти экөөнү тең байланыштырыш керек. Бирок менде эмне болуп атат? Азыр айыл чарба адисимин өзүм, эми айти адисин эметип кетсем, менден бир чоң, Кыргызстанга керектүү чоң бир нерсе жарата аламбы деп ойлойм да. Ошол негизги менин максатым. Сиз, мисалы, өзүңүз буга чейин кандай максаттарды коюп жүрдүңүз эле бул Чырак долбооруна чейин? Андан кийинки ошол максаттарыңыз өзгөрдүбү, сиздики пландарыңыз башкача? Буга чейин, Чыракка чейин баягы үй бүлөлүк болгондон балдарды ойлоп эле, балдар менен үй болгон көңүлүбүздү үй бүлөгө арнап эле, ошондой мен болчумун да менде. Анан ушул Чырактан кийин баягы айтып аткандай эле, кыздар айткандай эле, айти океан деп атпайбы. Азыр ушул неме, дизайнды бүткөндөн кийин дагы окуш керек экенин, азыр жөн отурбастан бир сүйлөм болсо дагы бир өзүмө пайда алайын деп, анан ошол эле учурда балдарымды дагычы, азыртадан эле кичинекей болсо дагы, мына деп айтып, аларды да жаныма коюп алып, мына айти деген мындай, бул ушундай кенен экен, өнүккөнгө аябай мүмкүнчүлүк көп, онлайн дагы, оффлайн дагы деп, аларга дагы азыртадан эле ошо балдарыма дагы мындай маалымат берип атам да. Ошол эле учурда өзүм да үйрөнүп, балдарыма дагы маалымат берип атам. Тил үйрөнүү, кошумча тил үйрөнүү кандай болуп атат бул жакта? Бул жакта эң эле чоң көйгөй бар да. Мисалы үчүн, англис тилин билбейбиз деп ишке орношуудан коркуп жүргөн айымдар да көп да. Бирок бул жерде бизде деген бекер англис тилин үйрөтүүчү дагы курс бар, Акадети деген. Бул жети долбоордун бири. Ошол Акадетиге жазылып, түркчө, англисче, орусча, каалаган корейче тилин да үйрөнүп алса болот да. Ооба, анан ошол эле учурда эгер кыргыз тилин да үйрөнөм деп жүргөн адамдар болсо, биз кыргыз тил көйгөйүн көтөрүп жүрөбүз. Мына Элнура экөөбүз бир командадабыз. «Тил бил» деген долбоорубуз бар. Ошол долбоордун проект менеджери болуп эмгектенип жатам. Азыркы учурда биз акысыз кыргыз тилин үйрөтүп жатабыз онлайн. Бул «Тил билдин» негизги Бул чет мамлекетте жашап, мындай ошол жака турукташып калгандар үчүн аябай жакшы турбайбы анда? Кыргыз жарандары, бирок чет мамлекетте жашаган жарандар үчүн жана ошондой эле Кыргызстанда дагы кыргыз тилин үйрөнөм деген жаш балдар үчүн, азырынча жаш балдар үчүн арналган проект. Анан бул октябрь айында биздин «Тил билдин» кыздары Нургүл Матисаева, Элнура Жолдубаева, Роза Айтбаева, Мээрим Даткаева, Чолпонай Даткаева жана Айтурган деген сүрөтчү кызыбыз бар. Ушул кыздар менен биригип биз октябрь айында стартап фесттен биринчи орунга алганга жетиштик. Азыр ошону менен дагы биз көптөгөн дагы башка долбоорлорго стартап болуп катышып жатабыз, өзүбүзгө өнөктөштөрдү издеп жатабыз. Ошол эле учурда чөйрөдөн да өтө колдоо чоң. Буюрса, Акматов айти компаниясы менен дагы биргеликте азыр ушул долбоордун тиркемесин ишке ашырып жатабыз да. Мынакей дизайнер кыздарыбыз өтө таланттуу. Биздин мына Элнура, Нургүл, Айтурган, Роза деген кыздар өтө таланттуу кыздар да. Бул айтинин дагы бир жакшы жери, эмне да талантың болсо, ошону ушундай санариптештирип кетүү мүмкүнчүлүгү бар экен да. Биз ушуну колдонуп жатабыз. Бул долбоордон сиз кайсы багытта билим алдыңыз? Өзүңүз азыр эмнени өздөштүрүп жатасыз? Негизи бул долбоордо үч багытка тең уруксат берилген да, мүмкүнчүлүгүңө, убактыңа жараша. Мен дизайн жакты карадым, бирок окуп жаткан кезде менин таланттарым, потенциалым аябай ачылды да. Өзүмдү өзүм токтото албай калдым. Тиякта да, биякта да аябай изилдедим, издедим. Анан Демилгеде проект менеджер болдум. Азыр болсо ошол Чырактын деми менен, Чырактын ачып берген булагы менен мен айтинин чоң экенин көрдүм да, кенен экенин көрдүм. Эми буюрса, азыр окуп жатканым «Акматов айти компания» деген бар. Булар мобилдик тиркемелерди үйрөтөт да жасаганды. Ошол жерде тандап, мен азыр ошол жерде окуп атам да. Абдан сонун экен. Кыздарга, апаларга айтарым: коркпогула, изденгиле. Эгерде айтини ойлонуп жүрсөңөр же балдарыңарга, же кыздарыңар, же өзүңөргө бир жол таап, бир алек болоюн деп ойлонуп жүрсөңөр, же кесипти өзгөртөйүн деп атасыңарбы, же үйдө отуруп бир туңгуюкка келип калдым деп ойлонуп атсаңар, биз кандай жол менен өттүк, силер да ошондой өтүп кетсеңер, сөзсүз бир ийгиликке жетесиңер да. Анткени, мисалы үчүн, бизди «Жылдыз академия» деп Инстаграмдан издегиле, Турат Алыбаев деп издегиле, «Акматов айти компания» деп издегиле, Чөйрө деп издегиле, Азамат Токтокунов деп издегиле. Ушул адамдарга жанашсаңар, биз эч качан адашпайсыңар да. Булар сонун бир чоң мүмкүнчүлүктөргө эшик ачып, үйрөтүп берет да. Канча убакыт кетти жалпысынан окууга? Жалпысынан Чырак 3 ай болду. 3 айдын ичинде ошол үч багытты карадык. 3 ай стажировка болду да, ошондо 6 ай болду. 6 айдын ичинде, азыркы заманда карасаң, университеттер 6-7 жыл окутуп атпайбы магистратурага чейин. 6 айдын ичинде бир кесипке ээ болуп калыш, бул кандай сонун нерсе да. Чөйрөңүздөр дагы мындай өзгөрдүбү ушул окуудан, ак сезимдер? Бул бизди командалык иштөөгө үйрөттү деп атпайбызбы. Бул биз жаңы досторду таптык, бир туугандай болуп калдык да. Биз, Үмүт айтып кеткендей, биздин көйгөйлөрүбүз дагы, ичибизде кыйнап жүргөн маселелерибиз да окшош да. Энелер окшошпуз да эми баардыгыбыз. Абдан сонун дүйнө жүзүндөгү досторду таптык да. Ойлорубуз бир, пикирлерибиз бир. Биз оозубузду ачсак эле, уже бири бирибизди түшүнөбүз да, что мы имеем в виду. Бул айтинин жардамы менен негизи көп проблема чечилет экен да. Айти деген, кыскасынан айтканда, бул маалымат технологиялары да. Ким маалыматка ээ болсо, ал дүйнөгө ээ болот да. Ошол маалыматтын жардамы менен технологияларды бириктирип туруп, маалыматты кармайсың, аны колдоносуң, жаясың. Адам өзү маалыматтан турат да, жашоо өзү маалымат. Ошонун баардыгын туура колдонуп, ошондон пайда тапканды үйрөтөт экен да айтичи. Анан мунун келечегин кандай көрүп атасыздар азыр? Келечеги абдан чоң да. Келечек бул дүйнө жүзүнүн баардыгы азыр маалымат технологияларына өтүп атат да. Мүмкүнчүлүктөрү, плюстары абдан көп: айлыгынан баштап убакытка чейин. Үйдө отуруп алып, алыстан иштейсиң балдарың менен. Мисалы үчүн, менин беш балам бар. Беш бала менен мен офистерге ары бери көп бара албайм да. Мисалы үчүн, үйдө отуруп алып, компьютер менен иштейсиң. Иштеп атасыз азыр, киреше таап атасыз? Киреше таба элекмин, анткени мен азыр өзүмө да 100% мүмкүнчүлүк бере албайт да, анткени беш балам бар да. Но өзүмдүн темпим менен келатам. Буюрса, жана мобилдик тиркемелерди үйрөнүп жатам деп эдим, ошону менен буюрса ишке кирем да, аз калды. Сизде да кошумча болсо, айтып койсоңуз болот. Менде кошумча бар. Эң негизгиси, жаңылыкты айтып кетейин деп аткам да. Ошо Чыракты дүйнөгө тааныткан атабыз да, таанылды. Бул Чыракты ошо Чөйрөнүн негиздөөчүсү Азамат Токтокуновдун ошо эмеси, кандай десем, ошо ийгиликтүү болуп кетти да. Себеби бул САП, бул дүйнөлүк уюм бар, билесиңер. Ошо дүйнөлүк уюмдун, САПтын президенти Жан Клик бул өзүнүн Линкединге ошо Чырак жөнүндө жазып чыкты. Бул эми эмне деген? 10 долбоордун ичинен. 10 долбоордун ичинен ага ошо биздин кыргыздын жараны, бул ошо кыргыздын жигити Каалогул, ким эле, фамилиясын унутуп калдым, ошо агайыбыз ошо Чырак жөнүндө айтып, ошо мүмкүнчүлүк болду да. Бул эмнени билдирет? Уже бул ушундай долбоор дүйнө жүзү таанып атат да, Кыргызстанда бар экен депчи. Бул эми жаңы САПтын барагына илинүү, бул эми чоң ийгилик да. Ошо анан буюрса, бизде деген ар бирөөбүздө, мисалы, Чыракты алгандан кийин ошо Чырактын шамын өчүрбөй, баарыбыз ошо билимди ары улап, бул деген мурун Чыракты окуган деп ошо атка келсек экен деген дагы эмебиз бар да. Мисалы, бул университетте окуган сыяктуу эле Чыракты бүтүп, ушул ийгиликке жетти деген биздин максатыбыз да. Ошо анан баардык эле ошо катышуучуларга ушундай эмеде темп. Келсек, буюрса, Кыргызстанда бизден башка, негизги биздин башка дагы айымдарга дагы балким жардамыбыз тиет. Балким, азыр ар кандай бар да, кээ бирөөнүн кесиби жок, мисалы, эмне кылам деп туңгуюкка кептелген айымдар бар. Ошолорго балким биз жол көрсөтүп калабыз, чырак болуп калабыз балким. Анан ошо негизи эле, ошо эң негизги айымдарга айтарым: бала туурабы же аябай чоң мындай көйгөй туурабы, эчтекеден коркпогула дагы, айтиге баштай бергиле. Бул деген биз азыркы учурда акырындап кирешеге чыктык. Мисакей Элнура, Нургүл деген кыздар менен мен проект менеджери болуп, аз аздан монетизацияга чыгып, сүйүнүп атабыз. Үйдө отуруп, балдарыбыздын жанында отуруп иштеп атканыбызгачы. Бирок бул үйдө отурат десе эле оңой олтоң иш эмес, бул да убакытты алат, өтө изденүүнү талап кылган жумуш. Бирок ошону биз актап атканыбызга сүйүнүп атабыз. Сонун, анда сиздерди куттуктайм, сиздер үчүн кубанычтабыз. Анан ушул айымдарды колдогон чет жердеги кыргызстандыктар, мекендештер тарабынан түзүлгөн «Чырак» долбоору тууралуу бүгүн кенен маектештик. Анан толугураак билүү үчүн биз азыр бул жерге социалдык тармактагы аккаунттарын белгилеп коебуз, телефон номерлерин белгилеп коебуз. Ошол жактан да кененирээк байланышып, маалымат алсаңыздар болот. Көрүшкөнчө!